мына WhatsApp'тан дээр биздин жарандар 17 январда Кыргызстандын ар бир жараны митингге чыккыла деп чакырууларды жиберип атышат. Бул жерде мынтип жазыптыр: ошол Кыргызстандын Кытайдан алган карызын төлөй албай кала турган болсо, Кытайга Кыргызстан жерин өткөрүп беришке туура келет экен деген сөздөрдү жазышып ушинтип атышат. Эми бул ал биздин келишимди окубаган, аны билбеген адамдар ушинтип жазып атышат. Биздин келишимде андай көрсөтүлгөн эмес, андай маселе жок. Бул туура эмес көрсөтүлгөн маселе. Же болбосо атайын биздин ошол коомдогу тартипти, бүгүнкү күндөгү маселени өөрчүтүп козгоп, эки мамлекеттин ортосундагы мамилени бузууну аракетин көргөн адамдардын колунан келди десек болот. Эми бул боюнча атайын кызматтар иштеп жатышат, биз аныктайбыз. Мен силерге айтып коеюн дегеним, бул туура эмес маселе. Сураныч катары да айтам, ушуну мына элдерге жеткирсеңиздер.